Аруу таңда дасторкон ажаруу рубрикасы кутман таңыңыздар менен. Эртең мененки тамак бул бир күндүк энергия. Иш күнүңүздүн оор же жеңил болуусу, жумушту бат жана сапаттуу жасооңуз дал ушул тамактан көз каранды. Андыктан эртең менен болушунча витаминге бай пайдалуу тамактарды жегенге аракет кылыңыздар. Ал эми бүгүн биз сиздерге Ваниль ресторанынын ашпозчусу Акбаров Абдулла менен биргеликте француз омлетин даярдап көрсөтүп бермекчибиз. Саламатсызбы? Саламатсыз. Кутман таңыңыз менен. Рахмат. Келиңиз анда баштайлы. Бүгүнкү тамагыбызга жетүүчү азыктар бизге 2 жумуртка керек эле, туз, сүт жана сыр, ветчина колдонобуз буга. Анда эми баштасак, Айдана сиз мага жардам берип койсоңуз жакшы болот. Макул. Жана уетин алып. Уетин алып турап берсеңиз. Баштайм. 4 бөлүккө бөлөсүз. Biz buga alгач biz жумуртканы чагып алабыз. Буга 2 жумуртка керек. Бул тамагыбыз ден соолукка дагы өтө пайдалуу. Эртең мененки тамакка жесе бул өтө тоюмдуу болот бул тамагыбыз. Эми буга 2 жумуртканы чагып алдык, эми сыр моцарелла колдонобуз буга. Сыр моцарелла салабыз жумуртканын ичине. Сыр моцарелла. Бул тамагыбыз тез эле даяр болот. Эми буга сүт куябыз. Аш кашыкта бир 2 кашык куйса болот. Туз салабыз. Салып эми аралаштырып алабыз. Жакшы аралаштырып алыш керек. Эртең менен жумушка, окууга башташканда даярдап жеген оңой болот тамактын. Эгерде үй шартында жасайм десеңер, башка эле сырды колдонсоңор болот. Сыр голландский, пармезан деген сырдар бар. Даяр болгон аралашманы эми бышырып алабыз. Дагы бир айта кетүүчү нерсе, биз уетин кууруп атканда салабыз. Кошо куурабыз. Мына биздин омлет даяр болду. Эми муну бергенге даярдайбыз. Келиңиз анда мен пиязын турап берейин. Биз омлет пиширүүдө сковородкага май куюп, анан жумуртканы салып, шайылган жумуртканы салып, бир жагын кууруп алабыз дагы, кийин анан духовкага салып койсок, 5 мүнөттө пишат. 180 градуста. Тамак даяр болду. Мына урматтуу телекөрүүчүлөр, француз омлеттин 5 мүнөт ичинде даярдап алдык. Эгерде сиз жумушка же сабакка шашып жаткан болсоңуз, дал ушул тамакты даярдаңыз. Мен сиздер менен коштошом, кезек негизги студияда.